мекендештер. Дүйнөгө дүрбөлөң салган 3-чү дүйнөлүк согуш катары бааланып жаткан коронавирус биздин кереметтүү өлкөбүзгө да жетип, элибизди бир топ кыйынчылыктарга салып отурат. Бул илдетти бир муштумдай түйүлгөн бекен ынтымагыбыз менен бир туунун алдында бирдиктүү тартипте жүрөктөгү мекенчил сезим менен жеңип чыгабыз. Мен буга толук ишенем. Тилекке каршы ушул оор күндөрдө апрель окуясынын 10 жылдык, улуу жеңиштин 75 жылдык мааракесин 1 май эл аралык тилектештик майрамын жана баш мыйзам Конституция күнүн маанилүү мамлекеттик деңгээлде белгилөөгө мүмкүндүк болбоду. Президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков 2010 жылдын 7 апрель революция күнүнө карата кайрылуусунда таамай айткандай, элибиздин жаркын келечеги, жакшы жашоосу үчүн эр азаматтарыбыз канын да, жанын да аяган жок. Баатырларыбыз 2010 жылдын 7 апрелиндеги тарыхый күнү зомбулукка, адилетсиздикке каршы күрөштө бүт кыргыз элине сепил түркүк болду. Тайманбас баатырларыбыздын күчү менен жаңы турмушту, жаркын келечекти көздөгөн элдин аруу тилеги ишке ашты. Элдин бийлигин менчиктеп, элдин ырыскысын өз бүлөсүнө тартып берип, элди кул кылам дегендердин тилеги таш капты. Бүгүн элдин тагдыры үчүн шейит кеткен баатырларыбыздын элесине таазим кылып, аларды тарбиялаган ата-энелерге, жакын туугандарына көңүл айтабыз. Урматтуу мекендештер, апрель элдик революциясынын шейит кеткен каармандарына Куран окутуп эскерип туруу биздин ыйык милдетибиз деп эсептейм. Сиздердин эрдик келечек урпактарга өрнөк болуп, эр азамат баатырларыбыздын элеси жүрөгүбүздө түбөлүк сакталат. Элибиздин, мекенибиздин келечеги, эртеңки күнүбүздөгү жаркын максаттарыбыз үчүн сиздердин өмүрлөр кыйылганын эсибизден чыгарууга акыбыз жок. Сиздердин, баатырлардын аруу тилектери ишке ашып, Кыргыз өлкөсү дүйнөгө теңдеш өнүгүүлөрүнө терең ишенип, таазим кылам.